Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин заманбап үлгүдөгү 5 кабаттуу жаңы имарат ачылды. Тасма кесүү салтанатына министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Эрнис Толтоев баштаган бийлик өкүлдөрү жана университеттин профессордук окутуучулар жамааты катышты. Имараттын курулушу 2021 жылдын декабрында башталган. Анын жалпы аянты 3621 метр квадрат. Студенттер үчүн колдонулат турган ички аянты 3600 метр квадратты түзөт. Корпус өзүнө лекциялык каналарды, кеңешме зал, китепкана, актовый зал, ашкана, аудиторияларды камтыйт. Бул имаратта негизинен 3 факультет келип окуйт. Мында педагогикалык багытта мектепке чейинки билим берүү, кыргыз тили жана адабияты, орус тили жана адабияты, биология, химия жана география адистигинде окуган студенттерибиз келип окуйт. Бул имаратта студенттер үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Бул жерден балдар бир эле теория эмес, ошол сабак учурунда практика жүзүндө дагы жаңы 3D форматындагы акылдуу доскалар аркылуу окуп, ошол жерден өздөрү пайдалана алышат.